Кыргыз элибиз берешен эл болуп келеткен. Бүгүнкү учурда эми мындай сан түрүндө айта албайм, бирок азыркы убакта жок дегенде 6 фура 6 эмес 9 фура кетти. Анын 4 фурасы, 5 фурасы уже Баткен областына жетип, жакынкы убакта уже элге таратылып башталат. Азыр бул жакта негизи жардамдын бардык эле түрү көрсөтүлүп жатат, бирок именно ушул спорттордогу элдер ошол эле памперстерди, средства первой необходимости, мындай күрүчпү, иши кылып болгондун баарын алып келип атышат. Бул Баткен элинде бардыгы керек болот, баарын керекке жаратабыз. Албетте биз атайын келгиле, жардам бергиле деп деле чоң маалымат тараткан эмеспиз. Өздөрү көрүп эле жардам берип, жок дегенде бир пакет көтөрсөм да салымымды кошуп калайын деген жарандар. Саламатсыздарбы? Силер ыктыярчысыңарбы? Кандай жумуш кылып атасыңар? Эмне кылып атасыңар? Бул жерде азыр бардыгыбыз дару чогуп атканда дару чогуп атышат, последний бельелорду өзүнчө бөлүп алып атабыз. Ушуда бардыгы жакшы, теке ынтымакка иштешип атабыз. Бардык келгендерди өзүнчө бөлүштүрүп аткан. Ооба, кичинекей жаш балдардын кийимин өзүнчө, мырзаларга, айымдарга ар бир кийимди өзүнчө бөлүп отправкалап атабыз. Өзүнчө упаковкалап атабыз. Байкашымча биякта жаштардын, студенттердин көп эле өз каалоосу менен эле Ооба, бүт баары өз каалоосу менен мына бүгүн окуу жок, көпчүлүк окуу жайларда ошол себептен көп студенттер кечээкиге салыштырмалуу окуудан чыгып, студент основной ушу студенттердин потогу көп болот. Кыргызча мамлекеттик улуттук тилди ырдап, өзүбүздөр мотивация берип, күч дем берип, ошентип Баткендеги элибизге дагы, Баткендеги туугандарыбызга дагы дем бергени, күч бергени, мотивация бергени, ошентип ырдап аларга дагы жөнөтүп атабыз, алар менен дагы көрүшүп атабыз. Уча бир оболоп, бардыгы оңолоп. Тынчтык болсун, Баткендеги элибизге сабыр тилейм, сабыр кылышсын, буюрса Кудай буйруп бул күндөр дагы өтүп, тынчтык орносун.